Эркеге узатып койдум. Дагы ырдоо кезегин кайрадан Байышка узатам. Келсеңчи, эркем, жүрсөңчү, эркем, ансыз деле өмүр өтүп атпайбы, кандайсың? Ай, каяктагы Кыргызстанды ойлогон сен эле калдың эле дейт. Ойлой элек. Эми ошол Кичине көңүл алсаң болмок да дегендей ырдады да. Анда сиз эмне дейсиз? Ушу көңүлдүү ырлардын бири болгон Ашыралы Айталиев атабыздын «Мен жылкычы, сен чабан» деген ыры бар. Биз экөөбүз тоого барып келели, кандай дейсиң? Эй, вали келдиз. Асыл бир тукум мингеним, салкын төр жайлоо жүргөнүм, эриктим жылкы кайтарып, кайдасың, келчи, сүйгөнүм. Эриктим жылкы кайтарып, кайдасың, келчи, сүйгөнүм. Жылкы чөптүн түрлөрүн, мен жытайын жыпар гүлдөрүн, санадан такыр чыкпадың ай, кандайсың, келчи, сүйгөнүм. Ияда. Санамдан такыр чыкпайсың ай, сагындым, келчи, сүйгөнүм. Ыргалса жерге жалбырап, ыргышта бүркүт аргымак, камыкпа келет деген себа ай карайт көктөн жалдырап. Камыкпа келет деген себа ай карайт көктөн жалдырап. Кубанам жылкы бакканга, кыялым учуп асманга, жаныма келсең болбойлу да, жылкылар уктап жатканда. Жаныма келсең болбойлу да, жылкылар уктап жатканда. Жаныма келсең болбойбу сен, жылкылар уктап жатканда. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге. Биз көбүнө жылкыларды уктатып да салабыз керек болсо. Азаматсыз Байыш, сонун кереметтер болду. Сизди чакырыш үчүн жылкыларды уктаткана калып көрдүңүзбү, жазып. Сүйүүдүн күчү керемет. Азыр эми угармандардын пикирин угалы. Жайлоонун тоо ташына ашык болуп атып эле, анан кийин жылкы кайтарып кеткен турбайбы көрсө. Сиз «Келсеңчи, эркем, келсеңчи, эркем» деп ырдасаңыз. Азыр дагы бир аракет кылып көрсөңүз, балким келип калар. Өзү айткандай.